Чайдарды ичип, мен деле ишенген эмесмин. А бирок айлам кетти да, эмне ичиш керек? Больницага барсам, момундай неме жазып берип койду. Бир ак барак толтура дары. Дары канча миңге. Ой, муну ичип мен айыгамбы, айыкпаймынбы деп, анан ушу жеңем аркылуу, жеңем ушул бүгүнкү айтыптыр жолдошума. Анан ушу чайдан ичип көрбөйбү деп, ай, алып келчи мени деп, анан ушу чайдардан, кайсы чайдан баштадык? Мондан баштадык, травяной дон баштадык. Анан келинчегим 3 ай мени ушу чай берди да. Мен диетадамын, диетадамын. Мен тамактын шамшаркы ичпейм. Анан суу тамак берет, анан ушу чай берет. Анан 3 айдан кийин да мен жакшы болдум. Баягы ичим шишигеним кетти, оозума сасык чыттанып калган. Боорум ооруганда, боору шишигенде болот. Анан көрсө, обострение кетип баратыптыр да, өзүмөн өзүм жакшы боло баштадым да. Уйку эсим тынч болуп, анан эле бул, ай, бул жакшы чай экен.